Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн 30 декабрь 2025 жыл. Мен сиздерге Ош шаарында, Черемушкада жайгашкан мына ушундай төрт этаждуу общежитиянын биринчи этажынан сатыла турган ушул бир комната жөнүндө информация бермекчимин. Ушул бир комната сатыкка чыгып атат, биринчи этаж, под бизнес, техпаспорту бар. Туугандар, техпаспорту бар, дагы бир кайталап айтайын. Сиздер бул помещенияны алып, продуктовый магазин, парикмахерская, аптека, сулуулук салон, массажный салон, кыскасы, под любой бизнес, каалаган бизнес багытта колдоно бересиздер. Менимче, түшүндүрө алдым. Эми келүү жолун жакшылап түшүндүрөйүн. Мен турган жер Ош шаары, Черемушка району. Бул жак ошо Урицкая көчөсү. Дальше жүрсөңүздөр, мына Абдыкадыров көчөсү менен кесилишет. Сулайман тоо деле көрүнүп турат. Бул жак Бимар маркети, могул жерде жаңы түшкөн мектеп, ошонун эле жанында, Урицкая 4 деп мындай картага жазсаңыздар деле келүү жолун көргөзүп коет. Жительдер деле көп бул жакта, мына көрүп атасыздар, адамдар көп, соода боло берет, иш кызый берет дегендей. Анан, туугандар, сатылуучу помещение ушул болуп атпайбы. Мына брон эшик и бул жакта пластик эшик. Демек, помещениянын алдында эки парковочный местосы бар, эске алып коюңуздар. Помещенияны ала турган болсоңуздар, ээси могул жерден шлагбаум деле жасап берет экен. Келген клиенттер мындай кирип турат да, эки машина батат. Жолдун боюна деле тосуп койсо болот, ал жакта деле парковочный местолор толтура, эми ал проблема деле эмес. Ошо Бимар маркетинин эле тушу. Бул жак болсо ошо жаңы түшкөн мектеп. Ушул жерден эле киресиздер, эшиктерди ачып, бисмилла деп туруп. 28 квадрат метр, суу, свет, бүт баардыгы бар. 28 квадрат метр сразу закон түрүндө сиздерге өткөрүп берет. Мына айнек терезелери дагы бар, темир решетка менен, безопасный. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Мына, туугандар, сонун экен. А раковина жакшы да, санузел ичинде ишти кыла берет. Эки айнек терезе бар, нарак бирактан күн тийип турат, освещениясына сөз жок. Сиздер лайктан басып коюңуздар зерикпей, анан тууган, урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Ушундай бир сатылуучу помещение издегендер деле көп. Эми өзүңүздөр жашасаңыздар деле болот, ал не обязательно помещение, туугандар, не обязательно помещение. Дагы эмне маалымат берейин? Болду окшойт менимче, чыгайлы эми. Мына асфальт болгон көчө, мына домдор. Бул жакта жакшы неме, локация. Ошол себептен мына Бимар маркети дагы ушул жерге ачылган, эми проходимость жакшы болгон үчүнчү. Баасы канча дей турган болсоңуздар, канча деди мага? 2 900 000 сомго бааланды, и бул айтылыш баасы. Анан ээси дагы түшүрүп берет, айткандын баасында эч ким сатпайт. Соодалашып, сүйлөшүп ишти кыласыздар да, мындай айтканда. Бир айланып көрө берсең, айлана тегеректе ушул помещение. Ээсинин номери экранда жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар, сүйлөшүңүздөр, соодалашыңыздар. 2 900 000 сом деп тура бербейт, ээси деле түшүрүп берет да. Урицкая 4, туугандар. Адрести билбегендер вообще көп экен, туугандар. Карта бар, 2ГИС бар, жазсаңыздар эле же таксистке деле айтсаңыздар, алып келип коет. О, Сулайман тоо, Оштогу Сулайман тоону билет баары эле. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар. Эми бул жактан бир эки комнатам бар эле, мен дагы сатып жүргөм да. Урицкая 4, Черемушка десем деле көбү билбей эле кыйнала берет болчу, ошол себептен айтып атам. Аракетти кылыңыздар, эми сатыла турган помещенияны колдон чыгарбаңыздар.